Кореяда орточо айлыктар $3500. Дайым бирдей шартты алып анан салыштырган турат. Бирок сиз эки башка шартты алып салыштырып атасыз. Балким сиз жөн гана мен иштедим деп айтайын дегендирсиз. Бирок андан бери өзгөрдү деген, албетте өзгөргөн болуш керек деген сөздү уккан жокмун мен сизден. 7000ге жакын товардын түрү бар. Азыркы учурда Атомиде эсептеп келгенде 30-40 болот экен. Мисалы үчүн 15 мүнөттө тазалап чыгып атса, ал компаниянын порошогу 5 мүнөттө тазалап коюп атат. Эгерде сиз жай акча табам десеңиз, бул Атоми сиз үчүн экен. Салам достор, сиздер менен Мирлан Батырханов. Бүгүн биз дагы салыштыруу жасап кетели. Азыркы учурда YouTube'да мына Айгерим деген лидер, Атоми компаниясы лидери жакшы жооп бериптир, ошого жооп берип кетели. Негизинен мен салыштыруу эч бир компанияларды салыштыруу жасабайм. Комментарийлерге тынбай жазып атасыздар. Эмнеге сиз салыштыруу жасап атасыз, эмнеге антыда сена башка. Бул менин Атомиде кээ бир лидерлердин жасаган, кээ бир командалардын туура эмес жасаган иштерине айда жок жооп берген жерим. Анткени дегенде мен өз салыштыруу чындап эле жасай бербейм. Анткени дегенде ар бир адам өзү тандайт, туура эле айтасыздар. Ар бир адам өзү тандайт. Болгону туура маалымат негизинде тандаса жакшы болот. Просто мен кээ бир лидерлердин өтө жалганчы экенин байкап калып, демек ал жакта дагы жалган маалыматтарды берип алат. Ошол себептен мен чыныгы маалыматты салыштырып көрсөтүп коеюн деген максатта гана тартып атам. Жана кээ бир адамдардын айткан нерселерине толук маалымат берип кетейин деп атам. Ал адамдар кандай жалган нерсени жасашты. Биринчиден мен жасаган видеонун кичинекей үзүндүсүн кыркып алып туруп, ошону тагатышты. Бул албетте кийин болгон нерсе. Бирок башында мен өткөнкү видеодо эмне себептен тарткам? Азамат деген лидер бар. Бизге Фаберликте иштейм деп, мурун ага чейин бизнес иштеп, мени тынбай чакырган. Ал эгерде сизди чакырчу болсо, жабышып артыңыздан түшүп алат. Анча-мынча сөзгө түшүнбөйт, анча-мынча сөздү түшүнө бербейт окшойт. Ушул себептен мен эч качан иштебейм ал компанияда. Ал компанияның менин оюмча келечеги жок деп айтса дагы, жабышып ар жума сайын, ар эки жума сайын келиңиз, иштеңиз, сиз бизди көп табасыз деп айтып берет. Анан сен түшүнүп атасыңбы, мен сага түшүндүрүп айттым. Ушул себептерден мен келечегине ишенбейм, келечегин көрбөйм. Ушул себептен эгер ошол мага жооп бере алсаң, жооп бер, жооп бере албасаң мени чакырба десек, кайра бир убакыт өткөндөн кийин кайра жабышып алып кайра айтып берет дагы, сиз бул жерде көп акча табасыз. Бул эмне окшош? Мен эмне себептен билбейм, бирок бул жакта көп акча табасыз деп айтып жабышып алат, көпчүлүк адамдын артынан жабышып алып, аябай кыжырды келтирип атат. Буга чейин эмне болгон? Бизнестен менен талашып кеткен. Жана мен айткам ушундай, ушул себептен бизнестин келечеги жок, ушундай болуп калат. Ошон үчүн мени чакыра бербей, мен барбайм. Бул менин оюм, бирок мен көпчүлүк 80% учурда туура айтам. Анткени дегенде мен аналитика илимин окугам. Жөн айтпайм мен. Жөн эле мен муну билем, анан бул цифра мындай экен дебейм. Мунун өзүнүн илими болот. Муну мен 10 жылга жакын ишкерлик тармакта тажрыйбам бар. Ошонун негизинде айтып атам. Жана көп жылдар бою тармактык маркетинг компанияларын мен аңдып карап жүргөм. Сырттан көңүл буруп наблюдение жана көптөгөн мыйзамдарды ошол жерде мындай ошол абалга салганда туура келип чыкчу. 80% учурда мен чындап эле компаниянын келечегин туура айтчумун. Буга чейин мен менен көптөгөн башка тармактык маркетинг компанияларында иштеген лидерлер мени тынбай чакырып, же ушул жакта иштеп атам, сиз да иштеңиз деп жабышып алгандарга мен түшүндүрүп айтчумун, жана аналитика айтчумун. Кээ бирлер менен биз спор ойночук. Ошол адамдардын көпчүлүгү утулуп калган. Утулуп алып, арасында кээ бирлер 3-4 жолу утулуп, андан акыры сен чындап эле туура айтат экенсиң, демек сен туура жөн тандабаган экенсиң, бул компанияны ойлонуп тандаган экенсиң, туура тандаган экенсиң. Жана мен чындап эле көрүп атам, мен ушунча жылдан бери иштеп жүрөм, ал компаниялардын көбү жабылып кетти, же офистери жабылып кетти, же компания өзү жабылып кетти. Мен болсо жанагы чакырган адамдардын астында уят болуп калдым. Ал эми сен тескерисинче өсүп атасың деп келгендер болду. Эмнеге дегенде ошол илимдин негизин айтам. Ошол себептен ошого айтсам, ал адам мага сөз берген, мен айткам, эгерде кокус ал жерде иштебей калсаң, менин компаниямды көрөсүң. Келишебиз, ушуга спор ойнойлу десек. Эгерде туура эмес болуп чыкса, мен сага ушундай берем деп убада алышканбыз, бирок ал ошол компания болбой алганда убадасын кармаган жок. Биринчиден, экинчиден ал адам келди дагы менин лидерлерим менен таанышып алып, мен Фаберликте иштейм деп жалган айтып, группасына кошулуп алып, көптөгөн адамдардын контакттарын сохранить этип алып, эми тынбай чакырып атат дагы, артынан кууп, жабышып алып, баштарын орутуп, уже башым орут ошол бала деген нерсени пайда кылдырат. Ал эми жөнөкөй адам, азырынча ушул биз айткан нерселерди билбеген адам албетте жалган айтса ишенип кете бериши мүмкүн. Ошол жалган айткандарына ишенбес үчүн мен чыныгы маалыматты көрсөтүп коеюн, салыштырууну көрсөтүп коеюн деп слайдтар жасап, жана видеолор жасап чыктым. Ошол себептен гана жасап атам. Кээ бир адамдарыбызды уурулук жолу менен алып кетип калбашын сакташ үчүн жасап атам. Биринчиден. Экинчиден, тынбай Фаберлик менен салыштыруу жасап атышат. Биз башка компанияларды чакырганда өтө катуу салыштыруу жасабай, Фаберликтин күчтүү жактарын гана айтып коебуз, биздин системанын күчтүү жагын айтып чакырабыз да. Өзү негизинен компаниянын маркетинг-планы чоң ролду ойнобойт. Маркетинг деген нерсе бар, ошол чоң ролду ойнойт. Мен бүгүнкү макаламда дагы Instagram, Facebook'та орус тилинде жазып чыктым. Кимге кызык болсо көрсөңүздөр болот. Маркетинг деген маркетинг-план экөө эки башка нерсе. Маркетинг биринчи орунда турат, маркетинг-план кийинки экинчи, үчүнчү орунда.
Ал эми биринчи орунда башка факторлор чоң роль ойнойт. Эгерде маркетинг план сонун болуп туруп, бирок маркетинг начар болсо, ал компания биздин базарларда же дүйнөдө өнүгүп кете бербейт. Жана кимдир айтат, топ 100-ны көрүңүздөр, Атоми компаниясы топ 100-да 20-орунда турат деп. Ооба, туура. Былтыр жок эле, быйыл 2019-жылы пайда болду. Ага чейин топ 100-да жок эле. Бирок биз ага окшогон компаниялардын көбүн көрдүк, бинардык маркетинг пландардын көбүн көрдүк. Бир жыл, 2 жыл топ 100-да жүрөт, анан кийин топ 100-дан такыр чыгып кетет. Эмнеге? Бинардык маркетинг план менен иштеген компаниялардын көбү башында аябай адамдарды жакшы каттайт, кийин ошол адамдарды кармай албай калат. Анткени дегенде кийин бинардык маркетинг планда адам үчүн көбүрөөк убакыт, мезгил иштөө кыйын. Жана бинардык маркетинг пландын негизги кардары бул иштейин деп келген адамдар да. Ал эми жөнөкөй адамдар ал жерде өзүн таппайт. Ошол себептен ал компаниянын көбүнчө обороту түшүп кетет. Ал эми кандай гана бизнес болбосун, ал бардык бизнестер кардар алып турса гана акча түштү. Эгер кардар албай калса, бардык эле бизнестерде акча түшпөй калат. Мисалы үчүн ресторан, кафе жана чачтар ачыңыз болсо, эгерде адамдар улам ошол продукцияны жакшы көрүп, кайра алчу болсо, акчасына чыдап кайра алчу болсо, анда ал бизнестин келечеги бар. Эгерде ошондой кардар жок болсо, орто жолдо жалаң мен иштейм деп келгендер гана алып аткан болсо, обороттор ошонун негизинде, соода ошонун негизинде болуп атса, акчалар ошонун негизинде болуп атса, анда ал финансылык пирамидадан аз эле айырмасы бар. Ал бизнестин келечеги жок. Мен буга чейин айтып кеткен компаниялардын көбүндө ошол көрүнүштү көрүп, мен айтчумун. Атомида дагы ошондой көрүнүш болуп калып атат. Эмнеге? СНГ мамлекеттеринде. Дүйнө жүзүндө ошондой деп айта албайм. Ал топ 100-дан чыкпашы мүмкүн. Себеби дегенде кээ бир компанияларга караганда арзаныраак экен. Бирок аны убакыт көрсөт, баары бир 2-3 эсе кымбатыраак болуп атат, аны башка базарлар ылгайт. Бирок СНГ мамлекеттеринде 2-3 эсе кымбат болгондуктан, базардагы баалардан, дүкөндөгү баалардан 2-3 эсе кымбат болгондуктан, анын аларманы аз болот. Себеби кандай гана компания болбосун, ага дайым аларман, акыркы аларман, мен өзүм үчүн алайынчы деген аларман добуш берет өзүнүн чөнтөгү менен. Эгерде ал ай сайын, ар 2-3 ай сайын дайым ошол продукцияларды алып турганы макул болсо, анда ал компания жашайт. Жана ал компанияда иштешкен адамдар улам тынымсыз акча таап турат. Эгерде андай аларман болбосо, ал компанияда акча түшпөй калат дагы. Барып ал бизнесте иштегендерде жок боло баштайт. Эмнеге? Акча түшпөгөндөн бизнестин эмне кереги бар деген нерсе болот дагы. Акчасын киргизгендер наразы болуп, кээ бирлер болсо соода болбой аткандыктан өзүнүн үйүнө товарларды үйө баштайт. Ошол көрүнүштөн анан компания кыйрай баштайт. Бирок бул Атоминин учурунда дал ушундай болбойт дейм, бирок ошого божомол уже пайда болуп атат көп нерсесин изилдеген сайын. Негизинен азыркы сөз ал жөнүндө эмес, азыркы сөзүбүз ошол Айгеримдин кээ бир айтып кеткен сөздөрүнө жооп берип кетейин. 7 жыл мурун иштегенмен, 7 жыл мурун Фаберликте иштедим. Анан көтөрүп жүрүп сатып калдым. Дегенде мындай айтып атат. Айланайын Айгерим. 7 жыл мурун бардык компанияларда шарт башкача болгон. Бардык бизнестерде шарт башкача болгон. 7 жыл мурун, мисалы үчүн, менин үйүмдө интернет жок эле. Бирок менин ишиме аябай интернет керек. Менин офисимде гана интернет бар эле, менин үйүм тарапта интернет линиялар керек элек болчу. 7 жыл мурун көптөгөн элдер телефон аркылуу видеолорду көргөн эмес. Күчтүүлөр гана көргөн. Көпчүлүк калай аны кыла алган эмес. Адамдар интернеттен акча табуу деген нерсени чет өлкөдөн көргөн, бирок бизде андайлар өтө аз болчу. Азыркы күндө 2020-жылы интернет аркылуу үйдөн отуруп акча таап аткандар толгон топой. Ошол азыркы учурда үйдөн отуруп кыргыз тилинде иштеп атып акча таап атам дегендердин көпчүлүгү бул биздин командабыз. Ал эми сиз болсо 7 жыл мурунку Фаберлик менен азыркы 2020-жылдагы Атомини салыштырабыз. Албетте 2020-жылы Атоми башкача. 7 жыл мурун Атоми башкача болчу. Фаберлик дагы ошондой. 7 жыл мурунку Фаберлик башка, 7 жыл кийинки азыр 2020-жылдагы Фаберлик башка. Иштөө шарттары башка, товардын баалары башка, ассортименти башка, маркетингде көптөгөн жаңы нерселер киргизилген. Ошол себептен 7 жыл мурунку менен азыркы Атомини салыштырсаңыз, бул турган эле жалган же айталы манипуляция. Дайым бирдей шартты алып анан салыштырган турган. Бирок сиз эки башка шартты алып салыштырып атасыз. Балким сиз жөн гана мен иштедим деп айтайын дегендирсиз. Бирок андан бери өзгөрдү деген, албетте өзгөргөн болуш керек деген сөздү уккан жокмун сизден. Азыр көрүп кетели кайсы сөздөрүңүз жаңылышты. Биринчи сөзүңүз бул чыныгы интернет дүкөн деп атасыз. Чыныгы интернет дүкөн бул чынында Атоми менен салыштырчу болсок Фаберлик. 7000ге жакын товардын түрү бар. Азыркы учурда Атомиде эсептеп келгенде 30-40 болот экен. Биз көрбөй алган товарлардын эсебинен 50-60 деп коелу. 50-60 товары бар чыныгы интернет дүкөн болобу? 7000 товардын 7000 түрү бар. Эгерде биз СНГ мамлекеттерин алып болсок, Кыргызстанда 3-4 миң товардын түрү бар. Кайсынысы интернет маркет дүкөнгө жакын? Экинчиден, Атомиде доставкага 15-20 күн кетет. 15-20 күндө келген бул интернет дүкөнбү же 4-5 күндө алып келип берген интернет дүкөнбү? Кийинки нерсе, Атомиде азыркы учурда такси менен көпчүлүк региондогу такси менен жүрөт. Муну мен туура эмес дебейм, албетте бардык компаниялар ушинтип баштайт.
Ошол себептен Атоми алдап атат жана башка дебейм. Сиз чыныгы интернет дүкөн бул Атоми экен дегениңизден мен ошол айтып кетем. Чыныгы интернет дүкөн бул Фаберлик азыркы учурда. Интернет не да интернет дүкөн. Интернет дүкөнгө катары өнүгүп баратат деген нерсе бул Атоми. Себеби дегенде 15 күн күтөсүз жана такси аркылуу аласыз. Ал эми Фаберликтин учурунда өзүнүн офистери бар, офисине доставка кылып берет. Жана көпчүлүк учурда үйүңүзгө жакын жерлерде, көпчүлүк жерлерде офистери бар. Бул чыныгы интернет дүкөнгө окшош болот. Кийинки нерсе, сиз айтып кетсиз, көчөлөп сатып калдым. Албетте, көчөлөп сатып алган бул Атомиде дагы 7 жыл мурун болгон. Бирок көчөлөп сатып жүргөн адамдар, алар Фаберликте гана эмес, Атомиде дагы бар. Аз эмес силерге окуяларды айтып берем, далилдерди айтып берем. Жана башка компанияларда да бар. Бул иштөөнүн ыкмаларынын бири. Чында эле ошентип иштеген командалар бардык компанияларда бар. Жана ошентип иштеген адамдар бардык компанияларда бар. Бирок мен өз башка командаларга мен жооп айтпайм, мен өзүмдүн командама жооп берейин. Мен өзүмдүн командамда биз негизги вариант катары 3-чү вариант айтабыз. Ал эми сатып иштөө бул 2-чи вариант. Ал эми өзүм үчүн алам деген бул 1-чи вариант. Сатып иштөө бул 3 варианттын бирөөсү гана. Ошол бирөөсүн сиз негизги иш катары көрсөтүп айтасыз, ал негизги иш эмес. Эгерде кааласаңыз кошумча сатып иштейсиз, каалабасаңыз жок. Менин командамда көпчүлүк азыркы учурда чоң акча таап аткандардын көпчүлүгү үйдө декретте кичинекей баласы менен кышында суукта, же кеч күздө баштап, же жайында ысыкта баштап, үйдө отуруп арадан 3-4 ай өтүп, 4-5 ай өтүп, айына 40-50 миң сом акча таап атышат. Көпчүлүгү ошондой. Кайдагы көчөлөп сатуу? Сиз 7 жыл мурун айтып атасыз, Айгерим. Адашып атасыз. Ал мисалды азыркы заманга алып келбейсиз. Ал жалган айтуунун жолунун бири 7 жыл мурунку менен азыркы заманды салыштырган эки башка компанияда. Фаберлик 7 жыл мурунку жана Атоми азыркы деп салыштырсаңыз бул накта манипуляция же жалган. 2020 жылдагы менин командам менен Атомини салыштырыңыз, бул туура болот. Мисалы үчүн да, анткени дегенде сиз мен менен айтып атасыз. Кийинки нерсе, менин командамда азыркы учурда жада калса инвалид коляскасында отуруп, айына 40-50 миң акча таап аткандар бар. Кайдагы 5-10 миң сом ал карызга алат? Кайдан алат ал? Ал карызга ала албайт. Ошол адамдар дагы үйдө отурган аял кайдан карызга алат? Карызга албастан болгону 1000 сомго өзүнө керектүү дүкөндөрдүн, базарлардын баасы менен бирдей эле болгон продукцияны алып алышат. Сапаты боюнча айырмасы бар. Сапаты боюнча айырмасын мен издейм, карайм десеңиз тапса болот. Дайым толтура видеолорду көрсөтүп бергенбиз, эксперименттер бар. Дүкөндөгү продукция менен биздин продукциянын айырмасы эмне? Бул боюнча толгон токой мисалдар көрсөтүлүп берилген. Эгер чындап мен жоопты билгим келет деген адам чындап издеп тапса болот. Бирок мен аны көргүм келбейт, мен аны көрбөйм, сапаты начар десеңиз, албетте сапаты начарды дагы таба бересиз. Сапаты жакшы, сапаты начар деген сөз боюнча айтып кеттиңиз, сапаты күчтүү экен деп. Сапаты деген бул эмне? Сапаты деген бул чоң сөз. Сапатында мисалы үчүн бир ишти тез жасаганы болушу мүмкүн. Сапатында бир ишти кооз жасаганы болушу мүмкүн. Сапатында сырткы упаковкасы болушу мүмкүн жана башка. Сапат деген бул чоң сөз да. Ошон үчүн тагыраак айтсаңыз жакшы болмок. Мисалы үчүн мен көрүп кетейин, көбүнчө чет өлкөдөн келген компаниялардын баасынын кымбаттыгы. Балким көпчүлүк учурда кымбат товар сатып аткан адамдар биздики сапаты мыкты деп өзүнүн товарынын баасын көтөрүү үчүн айтышат. Бирок чынында салыштырып келсек, Фаберликтен мыкты эмес. Буга мисалдарды көп эле көрүп атабыз. Биз көп жылдан бери иштегендиктен бизге көп жылда мисалы үчүн Американын товарларын алып жүргөн адамдар сапаты бирдей эле экен, мен жөндөн-жөн ашыкча төлөп жүргөн экенмин деп көптөгөн кардалар бизге өтүп атат. Мисалы үчүн Америкадан келген компаниялардын бири мына биздин кир жуугуч порошогубуз мыкты деп көрсөткөн эксперименти бар. Ал жерде чындап эле ал порошок Фаберликтин порошогуна караганда, Фаберликтин порошогу мисалы үчүн 15 мүнөттө тазалап чыгып атса, ал компаниянын порошогу 5 мүнөттө тазалап коет. Ал эми дүкөндөн алган порошок ал бир күн дагы тазалап бүтпөйт. Ушундай эксперименттер бар, көрсөңүз болот. Бирок суроо, ошол сапатына сиз кошумча 2-3 эсе акча төлөөгө даярсызбы? 15 мүнөт батараак порошокту жууп коюш үчүн. 15 мүнөт эртерээк кирди жууп коюш үчүн сиз чындап эле 10 мүнөт эртерээк тазалап жууп коюш үчүн сиз кошумча 2-3 эсе акча төлөөгө даярсызбы? Эгерде даяр болсоңуз андай сиз алдандыңыз. Эмнеге? Анткени дегенде сиз кир машинага ал кирди салганыңызда жанагы биздин порошокту же Американын товарын же Кореянын товарынын порошогун салганыңызда 15 мүнөт болобу баары бир ал машина жарым саат жууйт. Ошон үчүн кир машинага салгандан кийин Американын же Кореянын порошогу деле бирдей эле жууйт, Фаберликтики деле бирдей эле жууйт. Болгону айырмасы убактысында болот. Ошол себептен сапаты деген бул чоң сөз. Ошол себептен сапаты деген сөз менен элди алдаган аракет кылбаңыз. Чынында биз көп жылдан бери иштеп жүрөбүз. Биздин компаниянын товарына аябай көп чет өлкөнүн товарын колдонуп жүргөн адамдар өтүп эле жатышат, өтүп колдонуп келе жатышат. Толтура. Кореянын продукциясынын кымбаттыгы дал ошол себептен, эмне себептен көрүп кетели. Жана Американыкы, Европаныкы эмне себептен. Америкада, Европада, Кореяда орточо айлыктар өтө жогору. Ошол себептен ага багалар ошого жараша коюлат. Биринчиден аны өндүрүш үчүн жогорку айлыкты төлөш керек болот. Ошол себептен товардын өздүк баасы
кымбат болуп калат. Экинчиден, ага бааны кошуп койгондо элдин чөнтөгүнө ылайык кылып коет. Кореяда орточо айлыктар $3500. Ал эми Россияда айлыктар Кыргызстандын айлыктарына жакын. Москва, Питерде гана жогорураак болбосо, көпчүлүк шаарларында жакын. Демек, Россиянын продукциясы элдин чөнтөгүнө ылайык чыгат дагы, СНГ мамлекеттеринин чөнтөгүнө ылайык чыгат. Ошол себептен бул өтүмдүүлүгү жогору болот дагы, сапатында кеп болбой атат. Кеп эмнеде болуп атат? Кеп элдин айлыгында жана элдин айлыгына ылайыктатылган бааларда болуп атат. Жана Россия үчүн же Кыргызстан үчүн мисалы үчүн айына миллион сом акча табуу бул жакшы нерсе. Ал эми Кореяда миллион акчаңыз бул орточо айлык болуп калышы мүмкүн. Же орточо жакшы жогорку деңгээлдеги жакшы айлыктар болуп калат. Бирок сиз байып кетпейсиз андан. Ал эми Кыргызстан үчүн айына миллион табуу бул өтө жогорку деңгээлдеги жашоо турмуш, Ошон үчүн өндүрүш дагы ошондой болот, ошого жараша баалар коюлат. Ошол себептен биздики сапат мыкты дегениңиз менен сапаты бирдей болуп калган учурлар көп болот. Жана ошондой эле эсиңизге эстетип кетейин, Фаберликте 3 категорияда тең товарлар бар. Арзан товарлар бар, орто товарлар бар, жана кымбат товарлар бар. Келгиле кымбат товар менен кымбат товар салыштыралы, бирок баасында айырмасы дагы деле болот. Ошол себептен биз көпчүлүк учурда угуп турабыз, мен мурун жөн кошумча акча төлөп жүргөн экен, мен силер менен иштешкеним оң экен деп. Жакында мисалы үчүн жада калса, ошондой Американын күчтүү чоң компаниясы, атактуу компаниясында иштеп жүргөн менин таанышым менен сүйлөшүп калдык. Ал 3,5 жыл мурун киришип иштеген, же 4 жыл мурун киришип иштеди. Бир аз адашышы мүмкүн, бирок экөөбүз бирдей эле убакытта баштаганбыз. Ал кичине иштеп жүргөндө мен кийин киришtim. 3,5 жылдан кийин мен чоң акчаларга чыгып, чоң лидерге айландым. Орто Азияда эң көрүнүктүү, эң чоң лидерлердин бирине айлана алдык, жана Кыргызстанда дагы. Биздин компанияда. Ал эми ал лидер болсо ошол бизнесте иштебей калды. Иштебей калгандан кийин экөөбүз буга чейин бир аз талашып тартышканбыз. Ал айтып атат, чындап эле Фаберликтин продукциясы элдин чөнтөгүнө ылайык болгондуктан адамдар кайра ала берет экен. Ал эми Американын продукциясын билек алат экен, андан кийин кача баштайт экен, баасына чыдабай. Ал эми Фаберликке өтө берет экен да, ошон үчүн тиги Американын компаниясында же Кореянын компаниясында кечке жаңы адам издемей экен, чыдагандар аз болот экен акчасына. Ошол себептен базары кичинекей. Кымбат товардын дайым базары кичинекей. Даже эгерде ал товардын сапаты өтө жогору болгон учурда, ал товардын аларманы же болбосо айла жок кымбат баага чыдайм дегендер биринчиден, экинчиден же башка вариант жок экен дегенде. Ал эми варианттар азыркы учурда толтура, вариант жок деген жок. Же айла жок, ден соолукка керектүү башка вариант жок болсо, албетте кымбатына карап алат, ден соолук керек болгондо. Бирок биз көбүнчө ден соолук гана продукциясын эмес, биз көбүнчө суюк самын, шампунь жана кир жуугуч порошок жана ушул сыяктуу күнүмдүк дайым өтүп турчу товарлар менен иштейбиз. Анткени алардын өтүмдүүлүгү жогору, алар бат-бат тез өтөт. Ошол себептен ушул нерселерди салыштырсак, Атоминин продукциясы өтө эле кымбат экен, 2-3 эсе айырма бар экен. Кээ бирлер айтышы мүмкүн, муна баасы туура келет экен, эгерде даанасына эсептесек, даанасы Фаберлик менен эсептегенде бирдей болуп калат. Ооба, Фаберликте дагы мурун ошондой упаковкада чыккан товарлар, чоң упаковкада чыккан сайын адамдар аны дагы чөнтөгүнө ылайык болбой калат да, ал акчасына чыдабайт. Албетте чоң упаковка менен алуу дайым выгодный, дайым арзанга түшөт. Бирок ошону алуу үчүн көпчүлүктүн адамдын чөнтөгү чыдабайт. Анткени дегенде ал товардан тышкары башка товарларды дагы алыш керек. Ошол себептен чоң упаковка жакшы өтпөйт. Кичинекей упаковкалар жакшы өтөт. Ал эми Фаберликте ошол чакан элдин чөнтөгүнө ылайык упаковкалар бар. Атомиде андайлар жок экен. Кийинки көрүнүш, бул жерде опытный Фаберликте опытный адамдар гана ийгиликке жетет деп атат. Дагы айтып кетейин, менин командамда, мен өзүмдүн командамда гана жооп берейин, мен башка командалар жаман дегенден алысмын. Бирок мен өзүмдүн командамды билем, башка командаларды мен билбейм. Анткени дегенде сиздин командаңызда сиз кантип иштейсиз, мен аны билбейм. Менин командам менен кантип иштейм, сиз аны толук билбейсиз. Мен өзүм гана өзүмдүн командамдагы көрүнүштү толук билем. Ошол себептен мен өзүмдүн командамда мисал келтирсем, менин командамдагы ийгиликке жеткендердин 70-80% бул бизнесте тажрыйбасы жок, башка тармактарда ийгиликке жете элек адамдар. Ошолор биздин тармакта ийгиликке жетип атат. Эмнеге? Бир гана албетте Фаберлик компаниясынын жеңил шарттарында гана эмес, ал дагы бар сөзсүз түрдө. Бирок биздин биргеликте биздин команда менен бирге курган командабыздын системасында болот. Бизде даяр система бар. Сиздин учуруңузда сиз иштеген компанияда ошол система жок. Ошону кимдир бирөө куруш керек. Же кимдир бирөө отуруп алып, мен 1,5 жыл убакыт кетирдим, 1,5 жыл убактысын кетирип курат, же болбосо эч ким курбайт. Адамдар каттала берет. Дальше аларды алып кетүү үчүн система керек. Онлайн иштөөдө дайым система керек. Ошол система азырынча мен көргөн жокмун. Кимдир бирөө балким кураттыр. Бирок ал кургуча сиз 1 жыл ичи кантип өсөсүз деген суроо бар. Ал эми биздин учурда ошол системаны биз куруп койгонбуз. Дал ошол себептен бизде көптөгөн адамдар ийгиликтерге жетип атышат. Кийинки нерсе, мен таштап койдум 15% болгондо. Албетте жаңы адам, жаңы иштеп аткандар, алгачкы тажрыйбасын алып аткан адамдардын арасында таштап койгондор көп болот. Сиз иштеп аткан Атомиде дагы эртең иштеп жүрүп, кандайдыр бир ийгиликке жеткенден таштап койгон учурлар болот. Эмнеге дегенде, ар бир компаниянын шартында сөзсүз кыйынчылыктар болот. Фаберликтин шартында да кыйынчылыктар бар. Атоминин да шартында кыйынчылыктар бар. Аны мен мурунку видеодо айтып кеткем. Дагы бул жерде кошумча айтып кетем. Ошол себептен бул жерде таштап койгонубуз бул нормалдуу көрүнүш.
Сиз кыйналып кеткенден таштап койгон жоксуз, сиз жаңы болгондуктан, тажрыйбаңыз аз болгондуктан таштап койдуңуз. Мен дагы биринчи компанияда мен таштап башка компанияга өткөм. Башка компанияга өтүү туура эмес деп мен билбегендиктен, туура эмес 2 жолу, 3 жолу, 4 жолу адашкам. Ошол адашкандан кийин мен ушул тандоонун илимин окудум дагы. Фаберликти тандаганда мен адашпай тандадым. Ошол себептен биз көп жылдан бери бул бизнес менен биргеликте көп акчалар таап атабыз. Кийинки нерсе солнышко сосиска менен иштейбиз. Биз башкача айтканда артуздан келген адамдарга адам каттап беребиз. Аны биз дагы жасайбыз. Бизде классика маркетинг-план болсо да биз аны жасап атабыз. Ошол себептен да бизде директорлордун саны, лидерлердин саны аябай көп. Айлыкка чыккандардын саны аябай көп. Биз келген адамдын баарын өзгө каттабайбыз. Биз артуздан келген адамдарга жакшы аракет кылып аткандарга көбүрөөк каттайбыз. Ал эми уктап аткандарга карап көрөбүз. Анткени дегенде уктап аткандарга таштап көргөнбүз, уктап аткандарга таштасаң бир тыйын экен. Атомиде деле ошол эле көрүнүш болот. Атомиде да адамдар көбөйүп кеткенде сиз тандашыңыз керек болот. Башында адам аста тандабайсыз, чекеден бир четтен каттап кете бересиз. Бирок бардык эле маркетинг планда бир гана бутуна таштайсыз, экинчи бутун өзү барат. Билесиз, бизде деле ошентип эле иштейбиз. Ошол себептен сиздер менен биз бир шартта иштеп атабыз. Аны сиз плюс катары же биздин күчтүү тарабыбыз деп айта албайсыз. Бул биздин дагы күчтүү тарабыбыз. Кийинки нерсе каталог ай сайын чыгашы, ай сайын алып турушуң керек. Дагы деле сиз 7 жыл мурунку абалда жүрөсүз. 7 жыл мурун каталог сатып алыш керек. Азыр Play Market'e кирип каталог Фаберликти жазсаңыз, орус тилинде, кыргыз тилинде 30га жакын тилде чыгат. Атоминин приложениясы англис тилинде чыгат. Эгерде англисти түшүнгөндөр Кыргызстанда көп деп эсептесеңиз, анда каталог сатып албай иштеңиз. Бирок Фаберликте каталог сатып албай иштегендер толтура, толгон токой. Кийинки нерсе ай сайын каталог өзгөрүп турат экен. Ошол үчүн ай сайын каталог сатып алып туруш керек экен деп сатуучуларга айтышыңыз мүмкүн. Бизде албетте сатып иштегендер болушу мүмкүн, азырагалар. Дегеле Фаберлик компаниясында болушу мүмкүн көп эле. Бул жөнүндө айтып кетейин. Бул сөзүңүз ай сайын сатып алыш бул жаман деген нерсеңиз, ал эми Атомиде жарым жылда бир алмашабы, бир жылда бир алмашабы, көп убакыт алмаша бербейт, бирдей болуп турат. Бул жакшы, баалар дагы өзгөрбөйт деген сөз айтылышы мүмкүн. Же ошол мааниде айткандырсыз. Албетте анын өзүнүн плюсу бар. Бул иштегендерге ыңгайлуу. Бирок кардарларга ал ыңгайсыз. Эмнеге? Эмнеге дегенде кардарлар дайым арзандатуулар, белектер, акциялар болуп турганды жакшы көрөт. Мисалы үчүн бул сөзүңүз эмнеге окшош? Жок, мен брендмикс, ссылкага барбайм. Эмнеге дегенде ал жерде витринасы тез алмашып турат экен. Адамдар тез эле витринасына башка кийимдерди кийип турат экен. Анан барсаң эле арзандатуулар болуп турат экен, скидкалар болуп турат экен. Мага ал жакпайт. Мен андай жерде иштебейм, андай жерде кардар көп болот. Мага сода көп болгон жер жакпайт, мага сода аз болгон жер жагат. Себеби акция арзандатууларды жасабай турса, витринаны өзгөртпөй турса, сода аз болот. Бул жакшы да деген сөзгө барабар. Ошол сода жакшы болуш үчүн менимче каталогду сатып алып тургандын пайдасы бар. Буга чейин каталог жайыраак алмакчу Фаберлик компаниясында. Ошол мезгилде каталогу 3 жумада алмашкан компаниялар биздин кардарларыбыздын заказдарын алып кетип калчу. Бирок 3 жума кылып теңегенде биз дагы обороттору тез болуп, содабыз тез болуп, бизнесибиз тез акча алып келе баштады. Ал эми бардык эле бизнестерде сода аз болсо, сода жай болсо, анда бизнесиңизге жай кетет. Фаберлик бул бат тез болчу бизнес. Анткени каталог бат-бат алмашып турат. Жана периодтор бат-бат алмашып турат. Атоми бул жай бизнес. Анткени дегенде каталогу кеч алмашат. Бул эмне окшош? Село, брендмикс, вайкик жана башкаларга барсаңыз, дайым арзандатуулар, ар кандай акциялар, ар кандай белектер болуп турат. Ошол себептен сиз дагы барайынчы деп барасыз дагы акция эмес товарларды кошуп кетесиз. Фаберлик дал ошондой жолду жасап атат. Ошол себептен каталогу бат-бат алмашып турат. Бул витрина алмашкандай эле нерсе. Ал эми Атоминин учурунда акциялар жок экен, белектер жок экен, арзандатуулар жок экен. Андай дүкөнгө биз качан барабыз? Бир жылда бир, жарым жылда бир барабыз. Себеби жаңылык эстегенде бир нерсе керек болгондо. Жөн-жөн жаңылык бар экен, акция болот деп ошол акцияга азгырылып, же арзандатууга азгырылып, бул жагымдуу азгырып турабы? Ошого азгырылып барбайбыз. Ал эми Фаберлик учурунда биз ушинтип кардарларды оңой кызыктырабыз. Бизге ошол кызыктыруу үчүн компания сонун шартты түзүп берген. Эгер сизге андай шарт жакпаса, албетте сиз үчүн Атоми. Бирок биз бат-баттан кардарлардын содасын кызыктырып көбөйтүп туруу жана ошол жардам менен бат-баттан акча таап туруу вариантын туура көрөбүз. Эгерде сиз жай акча табам десеңиз, бул Атоми сиз үчүн экен. Ал эми бат-бат иштеп, бат-бат көтөрүлгүм келет, бат-бат акча тапкым келет, тез акча тапкым келет десеңиз, Фаберлик сиз үчүн туура вариант. Кийинки нерсе, биз ай сайын товар албайбыз депсиз. Бул боюнча негизинен жеке обороттор бар, жана команда. Эгерде мен жеке өзүм ай сайын албайт экенмин Атоми десеңиз, бул жалган. Аласыз, чоң суммаларга барганда аласыз. Мисалы үчүн 300 миң пивини сиз эгерде бир алам десеңиз, бул өтө чоң сумма болот. 700 миң пивини мен өзүм жеке алам десеңиз, бул өтө чоң. Аны сиз 10 ай бою же 6 ай бою бөлүп сатып аласыз. Бул дагы ай сайын алганга кирет. Ошол себептен бул жерде жалган айтпаңыз, ай сайын аласыз. Ал эми команда ай сайын алыштын кереги жок экен десеңиз, бардык бизнесте ай сайын сода болуп турганда гана ай сайын акча түшүп турат.
Бул эмнеге окшош? Мен кафеге, ресторанга барам, анан кийин бирок мен ай сайын тамак жебесем дагы ай сайын аларга акча берип турам деген сөз окшош да. Андай эмеси жок. Элестетиңиз, ресторан кафесинин ээси сизге айтат, сиз өткөн айда келдиңиз, бизден тамактанып кеттиңиз, жактыбы, жакты. Жаккан болсо бул айда да бизге акча бериңизчи десе, кандай болор эле? Неге берем дейсе? Сиз эми ай сайын бизге акча түшүрүш керек да, биз бир нерсе жашашыбыз керек. Мен жеген жокмун эч нерсе десе, эми жебесеңиз дагы бизге акча керек да десе кызыктай болмок, Демек эмне? Ресторанда, кафеде, бардык бизнестерде биз ай сайын акчабызды көтөрүп барып, аларга берген товарына төлөп турсак гана бизге ай сайын акча түшүп турат. Ошол себептен бардык бизнестерде соуда ай сайын болгон учурда гана ай сайын акча түшүп турат. Эгерде сиздин бизнесиңиздин товары ай сайын өтпөсө, анда албетте ал компанияда эмне дейт? Бизде ай сайын соода кылуунун кереги жок. Албетте ал ай сайын өтпөсө, албетте сиз ай сайын соода кылбайсыз. Мисалы үчүн хемакимди адамдар ай сайын албайт. Жана мен айтып кеткендей, Американ компаниясында иштеген адам айткандай эле, адамдар кымбат товарды ай сайын алгысы келбейт экен, себеби андан тышкары башка чыгашалары болот. Кечке хемакимди алып отура бербейт да. Мисалы үчүн ден соолукка пайдалуу продукцияларды адамдар ай сайын албайт. Алар бир жылда 2 жолу, 3 жолу кээ бир продукциялар бар, аларды ай сайын алышы мүмкүн. Же уруп аткан адам, бирок көпчүлүк адамдар ай сайын албайт. Аны бир жылда 2 жолу, 3 жолу алат. Ал эми кээ жугуш порошокту, идиш жугуш каражаттарды адамдар ай сайын алат. Ошондо да баасы туура келсе, баасы туура келбесе ай сайын албайт.